Саламатсыздарбы! Аралаш ТВ каналына катталып, коомдо болуп жаткан кызыктуу маалыматтардан кабардар болуңуз. Каналга катталып, «Мага жакты» деген белгини басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Эй, манабыны жок кылайлык экелер, эй. Жеп жылаңач болуп кайната кайнененин алдында, эй, бул сатыр аврат деген мусулманчылыкта оор геп, эй. Денесин ачып, эй, жылаңач жүрүү эркекти кызыктырып эле. А, жалган бен жер болсо айткыла, эй. Ушу мен күйүгөм, кыйналам. Эй, жоон саны ачык, көкүрөк эмчегинин жарымы ачык. Эркекти кызыктырып, өзүнө чакыруу максат. Зына кылган менен барабар. Э, зина кылган менен тең да ол, а. Э, аксакалдар, ушул нерселерди хам бир ортого салып, эй. Ошо ЗАГСти жок эле. Өтө эле ЗАГС зарыл болсо, мына аттокур деген бир автобусга салып, кызын беделе Кара Чорого апарып койду бир союш менен. Мына аттокур. Менин күйөө балам. Кызын берди эле, баардыгын бир автобусга салды, Кара Чорого апарып, мейман кылып кайтып келди. А муну шуну колдобойлубу? А? Э, силердин жүрөгүңөрдө ой ушу гап. Эй, кредит алса, э, барды тим кой, бар чачат ол. Онуку халал пул эмес. Таза пул эмес ол. Э, ушул нерселерди бир ортого салып, эй, каерде болсо ушуну айтпайлыбы? Жакшы. Э, эмнеге бул кыргызда эле бар? Башка улутта жок. Эй, о, эмне кереги бар, эй? О, ошо вечер болгон жерде бир мушташ болот. Жалганбы? Ооба. Э, ушуларды бир көтөргүлө, аксакалдар. Мен аксакалдардан, силерден суранарым ушул эле, башка нерсени суранбайм. Же жалган болсо айткыла. Э, колдоп бергиле ушуну. Жапар. Сенден тилиң өтөт бир элге. Ha. Мен ушуга кыйналам, акелер. Кошумча габым ушул.